Достор, мына Омский конзаводдон келген ушул Атилла деген кличкасы бар, ушул 8 айлык кулун сатылат, достор. Августтун акырында туулган тай, баардыгы далил менен. Мен энесинин дагы сүрөттөрүн кошуп коем, достор. Энеси 1,75тин үстү, достор, өтө чоң бээнин баласы болгону. Кеч туулган тай да бул негизи. Буттарынын узундугун карагыла, шодойгон, достор. Таза кандуу жылкы. Шыйрактарын карагыла, аябай узун, достор. Соорулары, кашкасы да тоголок кашкасы бар. Атилла деп кличканы дагы жараштыра коюштур, достор. Ден соолуктары, ичип жегендери, достор, ал жактарына ээзи кепилдик. Омуроолорун да көрүп койгулачы. Көкүрөктөрү, буттары таптаза, арткы буттары баары жакшы дейбиз. Энчиге жакшы тай издейм дегендер, достор, ушул тайды көрөсүңөр. Мен ээзинин номерлерин калтырып коем, достор. Тай акысыда, келип көрсөңөр болот. Баасы 150 000 экен, кеми болот экен. Мынакей, жакса, ушул тайды алгыла, достор, энчиге. Атилла, машалла, көз тийбесин. 8 айлык, достор, баардыгы анык далил менен, баары такталган, достор. Анан кээ бирлери комментарий жазса, жөн эле 8 айлык дей бересиңер мындай депчи. Бул конзаводдон чыккан, достор, баардык жашы, туулган айы, баары далил менен. Кааласаңар, ишенбеген адамдар, достор, ушу Россиянын хозяини менен да прямой сүйлөштүрүп, тактатып беребиз, достор. Ал жагынан айы, баардыгы такталган, достор. Баасын айттык, номерин жазабыз астына. Атилла, кимге жакса, байланышка чыга бересиңер, достор.